Кутман күн! Менин рух окутуучум, устатым, чыгыштын даанышман акыны Фирдоусинин эр манасын айткандарын дастанга айландырганы тууралуу баяны. Бул жерде Фирдоусинин монологу жана Манастын, эр Манастын айткандары берилет. Фирдоуси эр Манастын ойлорун, айткандарын кандайча ырга айландырып берип жаткандыгы тууралуу баяндайт. 26-февраль 2007-жылы жазылган, 2011-жылы Бал китептин экинчи томуна киргизилген. Арбытып жолду атыма миндим белесте. Айткының элге: «Фирдоуси кайра келет», — де. Кейипкер болдум тамтыгы чыккан өлкөгө. Кыргыздар эми болбогун элге келеке. Эрегиш салган жолдордо болбойт келечек, ан сайын анда топтоло берет кенемте. Кемитип тагдыр, таш талкан кылып жан жагын, шорлотуп кыргыз турганын көрүп зарладым. Тирүүлүк өзү чоң бакыты болгон сапарда байлыкты эңсеп, дабдарып барат балдарың. Байлыкты эмес, бакытты эңсе, жаш балдар. Ынтымак, бакыт конгондо толот мал жаның. Жабыгып кыргыз жандалбас кылып жатканда, эр Манас коргоп эссизден жүрдү сатсаң да. Айтылар сырды болголоп турсаң, айтамын сүлдөрүн Манас төктүм го далай дастанга. Тамылжып жүзү Манастын барат кээ учур, талкуулап кыргыз айтышат нени асманда. Убайым чеккен Манастын болуп сапары, ак кула минип алкынтып чыгат атагы. Асманда Кудай, жердеги кыргыз дуураты жазылып жаткан күндөрдүн болуп касабы. Кайгыра бербе, кыргызым, уккун сөзүмдү, душмандын жолу күйдүрөт чексиз мазагы. Арына келип айтканды угуп жаткандар, асманды карап айтылган сөздү жазган бар. Жаалы келсе, эр Манас сунат найзасын, кыргызды кыргыз кыла алчу кимиң барбы ар? Баймана ташып турса да өлүм бир башта тизилип алга келгиле мага ачандар. Арнаган элге жылдызын кимиң чыгасын? Эсиңе алгын сөздөрүн, Манас кыйласын. Эрегиш кылган адамдар барат сайышып, анда эле баарың алдыма менин кулайсың. Муунтуп салам арамза арсыз арамды, эрегиш кылбай айтканым угуп тил алсын. Тектүүнүн түбүн тилеген жолун бере алган асманда турган Кудайдын үнүн уга алсаң, ажырым болуп такталаш болмок эмес го, эмнеге эле жолдоруң чексиз кунарган? Куучуңдап турган бузуку жолун торгоймун, алдыга бассаң, күйөсүң сууга арашан. Алкымдап басып ар намыс жайын айткандар, адепсиз күбөндөн көрүнөт чексиз шакмар ар. Шарт эле барып башыңды алып салсам дейм, көрүнгөн кезде алыстан бийик акшамдар. Шалтеке болгон арсыздар бийлик кылам дейт, артында турат кыргызды тоноп качкандар. Камылга кылып кыргызга берип сапарды, эр Манас өзү толуктап барат катарды. Каалаба, каала, душманы кыргыз болгондор бийиктеп чептен өтө албайт дешип атады. Эрегиш кылып эмнеге эле чычаңдайт, өзөртүп салам өпкөңдү, Феликс кашаңды. Атаңдын көрү, Артылып сага барган ким? Үркүтпөй, кыргыз, жөнүңдү жөндө дегеним. Дээринде жоктун дилине кирбейт экен го. Билсең, бир боло деңгээлин ата тегиңдин. Калмактар качан кыргызга кылган жакшылык, таш талкан кылып өтүшкөн кыргыз жердигин. Эсиң бар десем, эрдемсип күндө барасың. Эч кимге жакпайт азыткы бүгүн талашың. Калмактын каны Коңурбай мени сайганда укканмын өзүм калмактын каршы санатынын. Кыргызда туулган калмактар барса башкарып, бактысы кыргыз тосулат анда. Адаштың. Кыргызды кыргыз башкарсын калктын ичинде. Текшерип бирден жүрөмүн дайым кечинде. Калмактар дайым талкалап келет кыргызды, айтышкан сөзүн уктум го кечээ бешимде. Айныксыз басып кыргыздан бийлик алабыз, башкартып кыргыз барабыз өздүк кечилге. Моонтуп кыргыз жоготуп дилин барабыз. Жоголсо дили, кеңейет биздин арабыз. Кеңкелес кыргыз талкалап барат бири бирин, ансыз да кыргыз өз тилин болду карагыз. Иритип ичтен колго алсак калмак жаштарын, тебелеп кыргыз калмактар болот дарагыз. Тааныдым ичтен тукуму калмак арамды, андайлар бүгүн каптаган Бишкек калааны. Душмандык кылбай кыргызга жашай беришсин, а бирок бүгүн азайды кыргыз карааны. Кыргызга айтам: жериңди бекер алдатпа, чептерин чептеп жок кылгын ичте балааны. Душманы кыргыз болгондор ушу калкыңда, кыргызча сөздү жактырбай турат артыңда. Манастын ысмын уккусу келбейт бир дары, орусча сүйлөп, орусча гана жазгында. Кыргыздын тилин түшүнбөй турган арамдар кыргыздар эмес, ичтери бузук аксым да. Айланам, кыргыз, уккунуң Манас айтканын. Манастын сырын айлантып ырга таштадым. Акыны чыгыш элинин келип кыргызга бейчеки сөзгө арага сөздү арага такыр айтпадым. Күйгөндөн Манас күл болуп турган убакта айтканын сомдоп, кайрылып сылык жатканым. Каарыса Манас кыйсыпыр кылар араны, талкалап иет арамдар толгон калааны. Чимирик атып барбасын бузук салгандар, кайрадан эле сыйрышат жаңы жараны. Калмактын каны аксымдык кылып жатканы кыргызга дайым үйсөк дейт арам балааны. Байрагын алып эр Манас чапса артындан, Фирдауси акын көркөмү көзгө тартылган. Көлөмдүү ырлар жазганга болду бир себеп, тагдырын адам укушат баары артыңдан. Кергичтеп турган айрымдар барат суракка, сурашат андан: эмгегиң кайсы калтырган? Эр Манас эригип айтканда кыргыз катарын, жанымда болуп калтырбай жазам баталын. Кайнаган турмуш капшыттан катуу тепкенде, көөнөртпөй бирден сырларын турмуш ачамын. Ак мөөрдүн сөзү ааламдын көзү экенин билбеген кыргыз кыйласын көрүп капамын. Эртеңден Манас кыдырат кыргыз кыйласын, алдыртан байкайт баштайт дейт кимдир чыр башын. Жээрендер чыгат төгүлтүп, сөздөр айтылып айтылтып, каалашат кээси өлкөнүн иши кыйрашын. Кыйындык башка түшсө да угуп алгыла, эр Манас каалайт бутагы кыргыз сынбашын. Манчыркап турган адамдар барбы арада? Көөдөнү чексиз толгонго анда балаага. Көбүртүп айтып, көңүлсүз абал түзүшөт айрымдар, анда чынында батат санаага. Сабырды тутуп карасаң келет эр Манас, чоролор аны ээрчишет Бишкек калаада. Жан жагым карап олтурам оттун жанында, ойлорум толо сарсанаа болгон жолумда. Жомоктон келген акындын дөөтү Фирдауси келтирип кемел салды го сөздөн боюма. Толкундап ташып жазганда далай саптарды, Ала Тоо шаңшып калдым го. Кыргыз сообуна. Ааламдын сыры каттары түшүп жатканда, кайгыга батып адамзат жолун айтканда, жанымда болгон акындын дайынын айтайын, айткын деп жатат баарысы бүгүн асманда. Айтылмак турсун, даңаза болуп барсынчы Фирдауси сыры ак мөөргө келген дастанда. Чындыгы шумдук дөөт акын Фирдаус кыргызга келип азапка калды, чыдагыз. Жазылган жазуу акылдын тунук саптары кирбесе көөнгө, адамга келбейт ар намыс. Атаңдын көрү күйгөнү Манас, чын билем, окубайт китеп бир дагы кыргыз мударис. Кылымга кеткен атагын эстеп Манастын, кыргыздар бүгүн жалпылап тегиз карашсын. Ааламдан келген каттарды жазган кызыңар бир тегиз билет мен жазган сөздүн санатын. Саякбай дагы оолугуп келип калыптыр, жазсаңар болмок вариантын жаңы Манастын. Мейли деп турам талкуулап ырын ааламдын, кыргыздар үчүн кайгыра берип кармалдым. Баш көтөр, кыргыз, жоготпо пейил баркыңды, белгиле эми бул дүйнө түгөл жалганын. Жанаша басып ак мөөрдү сүрөп келемин, билгиле, Фирдауси кыргызга келип калганын. Кайрылып карап саламым айттым баарыңа, жашыңа дагы убайым жеген карыга. Калк башчы эгер тил алса, айтар сөзүм бар, кире албай ага турдум го далай талыга. Даптарып турган кыргыздын кыйла чеги бар, улуулук келсе карабайт калктын санына. Падышах, султан, башчылар болуп жазганым, сага да бир топ сырларды ачык айтканым. Жасоолду баштап алдыңа далай келемин, падышах сырын төгүлтүп бирден таштайын. Данакер болчу арада биздин ак мөөр бар, башчысы кыргыз, улуулук жолдон качпагын. Уккансың дайыным акынын чыгыш өлкөнүн, көргөнмүн далай шахтардын ыксыз көпкөнүн. Көңүлгө алсаң, ак мөөрдү алгын жаныңа, баяндап турам кыймылын кыргыз чөлкөмүн. Тоюнбай анткор адамдар турган маалында Манастын айткан сөздөрүн далай төккөнмүн. Дөөлөткө мастын оңолбойт барчы жолдору, ач көздүн тирүү турганда болбойт тоймогу. Күрөктөп алтын берсең да аз деп турушат, мындайды айтат ач көздүн анык соргогу. Соодагер эмес, согушчан болуп кеткендер бекерден бекер адамзат жолун кордоду. Коомайлык салып койкоңдоп барат кээ бири, мейличи дейсиң, оңдоло берсин тирлиги. Ошентсе дагы калкынын тузу ургурлар оозун алып койбойт ыйык келмени. Кокуйлап эле асмандан карап жатышат, кыргыздын тузу эмнеге мынча кем деги. Келечек иште кемтиги болот, бирок да узакка калкын тоногон калат тузакка. Найзасын алып эр Манас салган жүрүштөр өз ишин салат, өз изин салат кыйналып барган кыргызга. Кылчайган кыргыз, кылымга калат атагың, нөөмөтү келсе ырыскы болот турмушта. Өмүрбүбү Бегалиева, Балкитептин биринчи, экинчи тому, 2011-жылы жарык көргөн бул китеп. Баарыңыздарга ыраазычылыктарымды билгизем. Аманчылыкта бололу.